Саламатсыздар ба? Сиздин канал НТСТ жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Ысык көлдө 2 киши сууга чөгүп каза тапты. Алардын бири 7 жаштагы бала. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлагандай 2010 жылы туулган бөбөк Кароо айылындагы пансионаттардын бирине атын эси менен эс алууга келген. Баланын атасы уулун суудан алып чыгып, чолпон атанын ооруканасына жеткирген, бирок ал реанимацияда жатып көз каза болду. Ал эми экинчиси 60 жаштагы Казакстандын жараны Ысык Көл областынын Бозтере аймагында чөгүп кеткен. Анын сөөгү суудан чыгарылып райондук моргко жеткирилди. Куткаруучулар сууга түшүүдө өтө этият болууну эскертишүүдө. Күн ысыкта алкоголь ичпей, тааныш эмес жээктерден алыс болууга чакырышууда. Өзгөчө балдарга көз салуу керек дешет адистерим. Бүгүнкү күндө өлкөнүн ар кайсы аймактарында сууга чөккөн 5 адамдын денелери табылбай жатат. Президент Алмазбек Атамбаев бүгүн ички иштер министри Улан Исраиловду кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекет башчысына укук тартибин жана коомдук коопсуздукту коргоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер, коомчулукта резонанс жаратканы кылмыш иштерин иликтөөнүн жүрүшү жана кылмыштардын бетин ачуунун динамикасы тууралуу маалымат берилди. Исраилов ошондой эле туристтик сезондо курорттук аймактарда коомдук тартипти камсыз кылуу, өлкөдөгү жол кырсыктарынын алдын алуу иштерин активдештирүү туурасында дагы айтып берди. Өз кезегинде президент Алмазбек Атамбаев өлкөнүн жарандары үчүн ички иштер органдарынын ишинин натыйжалуулугунун маанисин баса белгилеп, милициянын алдында турган актуалдуу милдеттерди, анын ичинде жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу маселелерин чечүү боюнча чараларды күчөтүүгө милдеттендирди. Улуттук банк бир аптада 21 миллион доллар сатты. Кечээ эле өлкөнүн башкы банкы 6 миллион 600 миң долларлык интервенция жүргүзгөн. Муну менен Улуттук банк жыл башынан бери 4 жолу интервенция жасап 40 миллионго жакын доллар саткан. Расмий курс боюнча бүгүн АКШ доллары 69 сом 62 тыйынга барабар болууда. Эске салсак, 2015 жылы ноябрь айында өлкөдө доллардын баасы кескин кымбаттап 75 сомго, эми айрым жерлерде 80 сомго чейин жеткен. Өлкө боюнча 10 жергиликтүү кеңеште саясий чыңалуу кайрадан күчөдү. Экинчи жолу шайлоо өткөргөн муниципалитеттерде мэрди, айыл өкмөтү башчыларын жана төраганы тандоо мүмкүн болбой жатат. Саясий көз караштардан жана жеке кызыкчылыктардан улам өзүн өзү башкаруу органдарынын жетекчилерин шайлоо саясий оюнга айланып кетти дешет Боршайкомдун мүчөлөрү. Борбордук шайлоо комиссиясы мэр жана айыл өкмөт башчыларын тандай албай койгон 10 жергиликтүү кеңештерге экинчи мүмкүнчүлүктү берип жатат. Эгер депутаттар аны дагы пайдаланылбаса, анда ал кеңештерге кайрадан шайлоо өткөрүүгө туура келет. Бирок аймактарда саясий абалды чыңалтып жаткан депутаттарды кийинки шайлоодон четтетүүгө мыйзам жол бербейт. Андыктан мындай туңгуюк абал кайрадан кайталанышы толук мүмкүн. Жалал Абад шаарында, Кара Балта шаарында бир эки эле партия өзгөрбөсө, калгандары негизинен ошол мурдагы эле саясий фигуралар, ошол эле саясий күчтөр. 28 майда өлкө боюнча 41 жергиликтүү кеңештерге добуш берүү өтүп, анын 21-инде экинчи жолку шайлоо болгон. Анткени бул аймактагы депутаттар жыйынга чогулбай, айрым жерде мэрлерди, айыл өкмөт башчыларын тандай албай койгондуктан таркатылган. Мында улам бюджеттен кайра 10 миллион сомдой бөлүнүп, жергиликтүү кеңештерге шайлоо уюштурулган. Бирок кеңештердин курамы анча деле өзгөргөн эмес. Буга чейин ишти үзгүлтүккө учураткан саясатчылар кайра эле келишти. Ошондуктан ба айрым аймактарда жумуш бул жолу дагы ордунан жылбай жатат. Шайлоодон бери 1,5 ай өткөнү менен 10 кеңеште тандоо аракеттеринен майнап чыга элек. Ал эми Жалал Абад менен Кара Балта шаардык кеңештеринде эмдигиче төрагасы жок. Спикери тандалмайынча сессияда өтпөйт, өзүн өзү башкаруу органынын жетекчиси дагы шайланбайт. Ушул күнгө чейин 10 жергиликтүү кеңеште өзүн өзү башкаруу органынын башчысын шайлай алган жок. Алардын 7-сүндө депутаттардын тиешелүү сандагы депутаттар, башкача айтканда депутаттардын 2/3 бөлүгү келип сессияга катышкан жок, кворум болбой калып, жылдырылган талапкерлер шайланбай калса, 3 жерде жылдырылган талапкерлер тиешелүү депутаттардын, жергиликтүү кеңештин депутаттарын тиешелүү добуштарын алган жок. Калган жерде азыр 31-инде жергиликтүү өзү башкаруу органдарынын башчылары шайланып, алар ишке киришти. Ал эми айыл өкмөт башчылары менен мэрлери шайланбаган аймактарда иш токтоп калды дешет эксперттер. Мунун кесепети оор болушу мүмкүн экендиги айтылууда. Эми борбордук шайлоо комиссиясы тил табыша албай жаткан 10 жергиликтүү кеңешке дагы бир мүмкүнчүлүк берет. Депутаттар аны дагы колдоно албаса, анда таркатып кайрадан шайлоо жарыялаганга туура келет. Боршайкомдун мүчөлөрү жергиликтүү кеңештерге болгон 3
3-cü doğuş berüü prezidentlik şaylığa çeyin ötkörülüşü mümkün deşet. Birok giyinkisinde dele kayrılı oşol sayesi için alını baştağandar gelbeyt degenge gepildik jok. Antkeni buğa mıyzam jol beret. Atkaruu bilgine körsötülgön talapkerlerge oşol sayesi küştör eger de şaharlarda olsa. Al emi ayıldarda oşol deputatlardın makulduğu. Pikir kelişpeye atat de oylayım menimce. Эми азыр жергиликтүү кеңештин депутаттарынын статусу жөнүндө, жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамдар азыр ошол сунуштар биз борбор шайлоо комиссиясынан да берген, биз депутаттар тарабынан дагы сунуштар болуп атат. Ошол дай маселеде депутаттардын да жоопкерчилигин кароо. Жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдарындагы мындай чаржайыттыкты алдын алуу үчүн парламентте айыл өкмөт башчыларын түз шайлоо тууралуу мыйзам долбоору демилгеленген. Документ биринчи окууда кабыл алынды. Ал күчүнө кирсе 2019-20 жылдан тарта айыл өкмөт башчыларын эл тандай алат. Бул аркылуу жергиликтүү кеңештерге кайра-кайра шайлоо өткөрүүнү токтотуп, депутаттардын жеке кызыкчылыгын ишке ашырууга бөгөт коюуга болот дешет демилгечилер. Ошол жерде кандидаттар бир да айылды кыдырбай жатат. Мына мен болоюн деп атам, менин программам бар деп туруп, бир да кандидат чыкпайт. Ошондуктан эл билбейт ким келип атканын. Кээ бир алыс айылдарда 4 жылдын ичинде айыл өкмөт бир да барбай койгон жерлер бар экен. Анткени алар шайлаган жок, айыл өкмөт аларга отчет бербейт. Мына биздин мыйзам менен киргизип атабыз. Биз эл түз шайлаш керек. Шайлоодун астында эл анын өңүн да көрөт, сөзүн да, программасын угуп туруп, анан добуш берет. Анан кийин 4 жылдын ичинде жылда ал ошол элдерге барып туруп, отчет берип тура турган болот. Мына ошондой жол менен гана биз бүгүнкү күндө айыл өкмөттөрдөгү ситуацияны оңдойбуз да. Анын башчылары район облустарда тойлордо эле бозуй тигип жүрбөй, ал ошол айылдарда иштей турган болот. Анын үстүнө аймактарда жергиликтүү кеңештерге шайланган депутаттарга да ишеним азайып баратканы байкалган. Анткени айыл өкмөт башчыларын жана мэрлерди тандоодо көп жерлерде акча жана тууганчылык роль ойноп жатканы жашыруун эмес. Эгер түз шайлоо киргизилсе, 11 депутатты сатып алып жаткан кандидаттарга элге акча таратуу кыйынга турушу мүмкүн. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. Күзүндө өтө турган президенттик шайлоонун алдындагы үгүт өнөктүгүн чагылдырууну каалаган жалпыга маалымдоо каражаттарынын саны 136 жеткен. Бул тууралуу кабарлаган борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы боюнча жалпысынан 254 кайрылуу түшкөн. Алардын 195'инин документтери кынтыксыз деп танылып, калганы текшерүүдөн өтүп жатты. Эске салсак, маалымат каражаттарынан документтерди кабыл алуу мөөнөтү 4 июлда аяктаган. Кыргызстанда президенттик шайлоо 15 октябрга белгиленген. Талапкерлердин шайлоо алдындагы үгүт кампаниясы 10 сентябрда башталып, 14 октябрда аяктайт. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.